Кумтөр Голд Компани массалык балдар спортун өнүктүрүүгө багытталган жалпы улуттук деңгээлдеги Мектеп лигасы долбоорун колдоого алган. Мектеп лигасында футбол, волейбол жана баскетбол боюнча бүтүндөй Кыргызстандагы мектептерден 1800дөй команда ат салышып, учурда мелдеш катуу кызыды. Мектеп лигасы старт алганда компания башчысы Теңиз Бөлтүрүк Кыргызстандагы өспүрүм балдар, кыздар колдорундагы телефондорун таштап, спорт менен машыгып баштоосу үчүн баардык аракеттерди жасайбыз деген, ал үчүн эң мыкты, эң сапаттуу спорт жабдыктарын сатып беребиз деген убадасын да берген. Долбоордун башкы өнөктөшү Кумтөр компаниясы убадасына туруп, кечээ жакында эң мыкты сапаттагы 2000дан ашык футбол, волейбол жана баскетбол топторун, абдан бышык торлорду сатып берди. Башында ойлогонбуз, мындай эле баягы реплика, жөнөкөй топтор болсо депчи. А бирок Кумтөрдүн өзүнүн айтканы боюнча, булар чынын айтканда, Кумтөр бизге оригинал топторду алып берди да. Мисалы айталы, мына могу Микаса тобу волейболдун, бул мындайча айтканда оригиналы да, эң жакшы топтун, ушу волейболдо эң жакшы топ, бул соревнованияларда ойноло турган топ. Мындай топту мектептер алган да эмес, көбүнчөсү мындай ала албайт дагы да. Себеп дегенде, бул кымбат топтор да. Мектеп лигасынын алкагында мелдештер башталгандан бери 3 айга жетпеген убакыт өтсө дагы, жалпы өлкөгө кулачын кенен жайды. Учурда спортко кызыккан 10 миңдеген окуучулар оюн болчу ар бир дем алышты зор чыдамсыздык менен күтүп калышты. Келечекте Кыргызстандын атагын алыска, даңкын далайга чыгарчу спортчуларды тарбиялоого эң сонун пайдубал түптөлүүдө. Кумтөр компаниясы билим берүү, спорт жана башка тармактарда улут келечегине пайдасы зор социалдык долбоорлорду жан дили менен колдоого алып келет. Кыргыз спортунун келечегине кошкон бул салым үчүн Маданият, маалымат, спорт жана жаштар министрлиги Кумтөр компаниясын Ардак грамотасы менен сыйлады.